Буюрса 2024 майдын бири күнү Казакстанга биздин туугандарга графтын коссу кетип атат. 13 мартта 1 жаш болду бул. Азыр козу тиш, кулагы 23 таза. Бою 93-94 болот да. Биздин Казакстанга туугандарга кетип атат. Кочкор. Баасы 18000 доллар болду. Казакстан аягына кетип атат силерге. Айзылам Казакстандын Жамбыл облусу Турар Рыскулов ауданы Жарысуу ауылына келип жатыр. Жакшы козгордон болсун акестердин. Жакшы төлөп алыңыздар. Силер да козуларды саттыңыздар ушундай кылып. Иштей болуп. Чарбаңыздарга береке. Берекесин берсин. Силерге акчасы буйурсун. Бизге жакшы кошкар болуп берсин. Акчасын берейик. Бүгүн жакшы кошкор. Акчасын койдун. Ал талгат. Мына баасы 18000 доллар. 10000 18000 доллар болду кетти кочкор Казакстанга. Ал береке. Береке. Буюрса жакшы кочкордон болсун силерге. Береке, береке тапсын.